Саламатсыздарбы? Бөлүм башчысы Алматов Бактыбек Калманович ээлеген кызмат ордунан бошотулуп, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик жарандык кызмат жана муниципалдык кызмат жөнүндөгү мыйзамынын 20-беренесине Кыргыз Республикасынын мамлекеттик жарандык кызматчылардын жана муниципалдык кызматчылардын ротациялоо тартиби жөнүндө жобого ылайык Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысына кызмат ордуна ротациялоо тартиби менен дайындалсын. Биз ушу келген күндөн тартып эле билим берүү деп келатабыз. Мен мына Тынчтык Бекташ деген мырзаны дагы бир канча жолу чакырып сүйлөшкөнбүз. Ал киши да жаман иштеген жок, колунан келишинче аракет кылды, мүмкүнчүлүгүнүн барынча иштеди. Негизи мен бир көп жылдан бери эле айтып келатам, бул мугалимдердин коргоочусумун. Мен дайыма эле ушул трибунадан деле коргоп жүрдүм, азыр деле кандай мүмкүнчүлүк болбосун, ушу мугалим менен врачтын коргоочусубуз да биз. Бирок көп өнүккөн өлкөлөрдө билим берүү тармагын менеджерлер жетектейт, экономисттер жетектейт. Бул мындай ошол эле көп мындай Европа өлкөлөрүндө деле сөзсүз эле мугалимди алып келип жетекчи кылып койгон деген жок. Бизде азыр бир топ мындай жылыштар болуш керек да. Сиз келгенде элдер өзгөрүүнү сезиш керек. Анан жанагынтип эле бул жерде көп жылдык тажрыйбалуу эжекелерибиз иштейт. Бакыт Камилжанович келип эле анан баарын аңтар теңтер кылып алмаштырып, аны коем, муну коем деген дагы болбош керек. Мурда иштеп жүргөн профессионал кадрлар иштесин. Ош шаары бир жылдары жанагындай эрежесиз мушташкандардын шаары болуп калган, баланчанын балдары деп, түкүнчө спорт зал. Аябай кейүүчүмүн да мен. И байкуш, Ош эмне болуп калды? Билимдүү адамдар, эмне деген инсандар биздин Оштон чыккан. Азыр эми ошого кайтып келишибиз керек да. Бүт билимдүүлөрдүн шаары. Кечегиндей агрессивдүү окуялар, ошонун баардыгы ушул мугалимдер, мектеп директорлорунан, билим берүү интеллигенциядан көз каранды да. Кечегиндей, мисалы, эми Ош көп улуттуу шаар, бизде толеранттуулук, гумандуулукка тарбиялашыбыз керек балдарды. Ишенем, ушу сиздин алдыңызда убада берип кетем, ушу жаңы кесиптештер менен биргеликте шаардын билим деңгээлин жогорку жаңы тепкичке көтөргөнү, шаарда жайгашкан баардык мектеп жана бала бакчалардын иштерин өз убагында так уюштурууга, коюлган максаттардын баардык көрсөткүчтөргө жетүүгө, эң негизгиси биздин мугалимдердин эл арасында кадыр баркын көтөрүүгө. Мондай адам экен, а? Рахмат сизге, рахмат. Молодец.